Башталды. Урматтуу мекендештер, кыргызстандыктар, мындай: биз эртең Бишкекке барабыз. Бишкекке барып, могул ишти жана Апышевдин чыгарган чечимин судебный коллегияда карайбыз жана дисциплинарный комиссияда карайбыз. Олардын чечимин, мыйзамсыз, караңгы, тупой чечимин карайбыз. Булар мындай закон билбейт окшойт, тамга тааныбай калыптыр буларчы. Буларды бир сыйра жанагы курстан өткөрүш керек экен. Булар билбейт экен законду. Жалаң двоечниктер отурат экен бияктачы. Урматтуу мекендештер, мен эртең жарыя кылам: же Жогорку Кеңештин астына чыгабыз, же Жогорку Сотко барабыз. Муну биз до конца чыгарабыз. Мына атасы турабы? Эй, Апышев, чыгарган чечимиңерге жооп бересиң. Баарыңар жооп бересиңер. Баш керпиңи менен тага аласың. Сен ойлоп атасың, кутулуп кетем, мен чортамандарды ушу менен сындырам депчи. Сындыра албайсың. Биз сени сындырабыз. Сени сындырабыз, Апышев. Акыры камаласың сен. Мыйзам чегинде жоопко тартыласың. Превышение служебных полномочий деген статьяны уктуң беле? Мыйзамсыз баюу деген статьяны уктуң беле? Апышев, мүлкүңдү бүт текшерүүгө алабыз. Кандай үйдө жашап атасың? Кандай машина тээп жүрөсүң? Бүт иликтейбиз сеничи. Балдарың кандай машина тээп жүрөт? Жана ким эле та прокурору? Нышанов. Нышанов, Нышанов, шашпа, сага да жетебиз. Сен берсең керек бияка. Жана волкодавтарыңа команданы, сага да жетебиз. Сенин да күнүң бүттү. Следователь Турушбеков бул жерде. Уктуңуз да ютубтанчы историясын. Баласы 2 жылдан бери жатат мыйзамсызчы. Бир да сот, бир да прокуратура адилеттүү карап койбойт. Мыйзамсыз мына эки жолу инсульт кармап, больницага жатып чыгыптыр, справкалары да бар. Эмне иш боюнча? Мен баламдын иши боюнча, баламдын Абитжан уулу Медербек. Эми мынакей, биологическийин чыгардыңар. Камалсын деп каматтыңар ушул баламды. Биологическийде мынакей барып, бүгүн чыгарып келет. Биз барсак деген туура эмес, үчөө тең. Сиздин аты фамилияңыз жүрөт, Акматова Мм деп жүрөт. Так. Азыр эмне маселе? Баламды эмне күнөөсү менен Адилетсиз соттолуп сот отурат? мыйзамсыз болуп атат. Канча келип такылдатып, канча келип эме кылдым. Бизде сотто каралып атабы ал иш? Каралып бүткөн, 1 жыл 6 ай берген, кайта апелляция деп, кайта азыр балам Караколдун СИЗОсунда отурат. Азыр апелляция каралуудабы? Апелляция инстанцияда, областта каралып атабы? Эртең сот болот экен. Эртең. Областта болобу? Эртең областта, шаарда соту болот экен да. А, хорошо. Биз да жактан мына 2 күндөн бери апанын үйүндө жүрөбүз. 2 күндөн бери карапчы. Ушул сот незаконный сот болгон экен да, биз барып кошулар менен. Жок, ошого чейинки Ал бала соттор эмне мындай мыйзамсыз өттү? Мындай болуп атат. Эмнеге мыйзамсыз болду ошол сотто? Ким эмне кылып Сиз билесизби, бул кишинин иши менен таанышсызбы? Эч ким эчтеке чечпейт да бул жерде мынакей. Жок, ошол эмне мыйзамсыз болду ошолор? Акырын. Следователь дагы, прокурор дагы бир жакта. Мындай акырыныраак. Бир бирден сүйлөйт, бир бирден сүйлөйт, хорошо. Туурабы? Макул, болду, отуруп тур, бир бирден акырын сүйлөйт. Мына Жумаевка ушундай футбол этмей да, бар, Жумаевка бар, тиякка бар, биякка бар. Жумаев каякта жүр? Жумаевка бар. Сизге базар Эки эмес. көзөмөлдөн келгенден кийин айтууга биздин өзүбүздүн укугубуз бар. Чыккыла, чыккыла. Эки көзөмөлдөн. Бишкектен келдик, ооба. Акырыныраак, мондай отуруп. Давай, давай, мондай дебей, отуруп туруңуз деп айт. Бул улуу киши, сен апаңдан улуу киши. Отуруп тур деген жок, отуруп туруңуз деп. Давай, давай, кирип чык, болду. Байке, жөн эле провокация кылбай эле. Сен кылып атасың. Сен кимсиң, сен эмнесиң деп. Сен кылып, биз элбиз, Кыргызстандын жараныбыз. Конституциянын биринчи бетин ачып көрсөң, эмне деп жазылып турат? Бийликтин булагы эл деп жазылып турат. Камерага популисттик сөздөрдү сүйлөп эле койсоңуз. Сенин оюң ал. Менин оюм эмес. Давай, давай, жумушуңду кыл. Давай, давай да. Чакырып чык Жумаев. Сиз мага эч кандай указание бере албайсыз. Иним, сен өзүңдүн ишиңди кыла берчи. Мен өзүмдүн ишимди кылам, сиз кандай указание Болду, бере аласыз? болду, болду. Указание мен сизге кимсиңер бере? Эмнеге келдиңер? Жумаев, сүйлөй.